Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телегөрүүчүлөр. Ыйык Рамазан 2022 долбоорунун негизинде көрсөтүлүп жаткан Рамазан айлардын султаны аттуу көрсөтүүбүз кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Дайымкыдай мен алып баруучусу Гүлнур Асанова. Сиздерге жакшы маек алып берүүгө даярмын. Жакындаңыздар экранга. Анда эмесе сиздерге студиябыздын коноктору менен тааныштырып өтөйүн. Мыкты жубайлар, үгүлүү үй-бүлө десек болот. Адыл, София, мыкты ишкер. Hoş geldinizler. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm assalam. Ыйык Рамазан кандай өтүп жатат сиздерге? Чындыгында бул айлардын султаны болгонго байланыштуу жана ошондой эле бул Рамазан айына элдер мындайча айтканда кийинки жылга уже дароо эле Рамазан бүтөр менен даярдык көрүп баштагандай эле биз дагы ошол даярдыктарыбызды көрдүк эле. Кудайга шүгүр, оюбуздагыдай, оюбуздун мындайча айтканда оюбуздан дагы ашарлык болуп, өзүбүз үчүн да сүйүнчүлүк болуп, бүгүнкү күнү дагы ушул Рамазандын урматынан дагы да бир жакшы сапарга чыгып атабыз. Келинчегим экөөбүз. Рамазан аябай сонун өтүп атат. Бир 7 жыл, 8 жыл мурункудан салыштырмалуу азыркы учурда 8 жыл мурун Рамазан орозо кармаш уят болсо, азыркы учурда орозо кармабаш уят болуп калганына бир көрүнүштөр көрүнүп атат. Чындыгында кыргыз элибиз жана элибиздеги жерлери, жердеги элдерибиз ушунчалык сонун деңгээлде орозону тутуп атат. Ага сөзсүз түрдө ушундай динди жеткирүү жаатында иштеген адамдардын салымы деп ойлойм. Аябай кубанып, ушундай кыргыз элибиз ушунчалык деңгээлде тосуп атканына биз да аябай кубанычтуу болуп атабыз. Ак багыт коомдук фонду уюштурган Рамазан айлардын султаны аттуу республикалык, биринчи республикалык сынакка сиздер башкы өнөктөш болуп атасыздар. Айтып кетсеңиздер, ушул умрага жолдом ойнотуп жатасыздар, туурабы? Бул сунушту сизге бергенде кандай кабыл алдыңыз? Негизи эле бул долбоор боюнча сиздин пикириңиз кандай? Бул долбоорубуз чындыгында эгерде адамдар бир нерсени мындайча айтканда өнүктүрөйүн, өстүрөйүн десе, ал иш жакшы болсо, сөзсүз түрдө баардыгыбыз колдоп коштошубуз керек. Экинчиден, бул өткөндөгү эле мааракебизде биз дагы өзүбүз бир адамга атайын бекер сертификат ойноттук эле. Ал адамыбыз азыркы учурда умрада жүрөт. Жана аны көрүп алып, ал эженин мындайча айтканда кубанганын, ушундай сүйүнгөндөрүн көрүп алып, биз дагы аябай кубанычта болдук. Жана ошондой эле силердин долбооруңарды кандай чындыгында биз үчүн аябай жакты, аябай сонун долбоор экен. Биз сиздердин долбооруңуздарды колдоп коштоп берели деп чындыгында бул да биздин дагы сунуш болду. Биз бир умрага сертификат берели. Чындыгында бул жолдомодон бир мындайча айтканда көрөрманыбыз, бир сиздердин катталуучуңуздар, бир кыргыз жараныбыз утуп калса, ал адам дагы да мындайча айтканда жашоонунда бактылуу болушуна дагы бир себепкер болуп калса кандай сонун деп ошондой колдодук. Буюрса биз өзүбүз дагы ошол жеңүүчү ким болор экен деп чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Сиздерге Аллах ыраазы болсун. Учурдан ушул көрсөтүүбүздөн пайдаланып дагы бир ирет сиздерге рахматыбызды айтабыз. Анткени сиздерди негизи эле мен жана менин тааныштарым март үй-бүлө катары билебиз. Сиздерге Аллах таала бере берет. Анткени казына келген эмеспи, сиздер берген сайын Аллах таала сиздерге экиден берет эмеспи. Айтсаңыз, мурдагы биздин иш чарабыз деп калдыңыз, кандай иш чараны өткөрдүңүздөр? Буга чейин 31 март күнү Рамазанга чейинки убакта атайын ушул мусулман бир тууган эжекелерибиз хижап кие албай, же болбосо хижап алайын десе мүмкүнчүлүгү чектелип, каражаты жетпей көйнө көзүн ала албаган сестраларыбызга атайын эжекелерибизге 250 кызга хижап кийгиздик. Бул долбоорубузда атайын нашы тырчыларды чакырдык, дүйнөлүк деңгээлдеги нашы тырчыларды чакырып, жана өзүбүздүн белгилүү нашы тырчыларын дагы Кыргызстанда белгилүү болгон нашы тырчыларын да чакырып, жана Кыргызстанда белгилүү инсандарды, өзүбүздүн жогорку кеңештин депутаттары келип ушул мааракебизди мындайча айтканда орозого кире беришибизде бир оз куттуктап, ушундай бир жакшы бир мындайча айтканда жакшы бир тарзда өттү. Эң сонун сиздин жубайыңызга суроо берейин да, бул негизи бул идея кимге таандык? Ушул айымдарга жоолук салуу аземи өткөрүү. Бул идея негизи ар бир эле мусулмандын оюнда болсо керек. Ар бир кызга хижап кийгизүү, өзү хижап кийгенден кийин
Özüge kalgan жакшылыкты башкага да калуу барында ниетинде болсо керек. Бирок бул долбоордун башталышында бул бизге таандык десем да болот. Идея жөнүндө айта кетейин. Биз Дордойдо хиджаб сатчубуз өзүбүз. Анан кыздар аябай көп кайрылган. Хиджаб кийет элем. Мен мүмкүнчүлүгүм жок болуп атат, же поддержка жок болуп атат, мотивация жетпей атат. Сиз мага жардам бериңизчи деп кыздар көп кайрылат болчу. Анан ошол себептен бизде ушундай идея болду. Чоң бир масштабына ушу иш-чараны өткөрсөк деген. Алгачкы иш-чараңыз эсиңиздеби? Кайсыл жерде өттү эле? Канчанчы жылы? Ооба, эсимде. 2020 жылы ноябрь айларында өттү окшойт. Ооба. Бишкекте эле болгон. Биздин жолдошумдун досунун эмесинде болгон. Кеңсесинде болгон, э? Мен да эсимде алгачкылардан болуп сиз бизди чакырган элеңиз, биз барып көө болгонбуз. Андан кийин Кеңири тарап Кыргызстанда жолук салып аземи мындайча айтканда сиздер бир жол ачтыңар го деп ойлоп калдык. Негизи айтсак да туура болот. Андан кийин ушу жалпы жолну сиздер канча айымга жолук салып койдуңуздар? Жалпы жон менен 1,5 миңдей го деп ойлойм. 1,5 миңдей. Бизде мындай болгон да, башында чындыгында эмнеге биз мааракени мындай өткөрүп баштадык, эмнеге мындай тарзда өткөрүп баштадык, ушул нерсеге өтө маани бериш керек дейм да. Эмнеге дегенде биз канча адамдар аябай көп келет эле. Күнүгө 1-2 эже келип, хиджаб кийем, көйнөк бериңиздер, минтиңиздер деп күндө берет элек. Анан кийин мындай карасак, ал эжелер хиджаб кийип динге келип калат. Бирок мындай карасаң, караңгылыкка кирип кетет. Же болбосо мындайча айтканда, ал хиджабка кириши менен өнүгүш керек эле, өсүш керек эле, келечеги кең болуш керек эле. Ал эжебиз хиджаб кийди, караңгылык бактылуу болуш инсандан мындайча айтканда тескерисинче бактысыз инсанга айланып кетишти да, кээ биркилериче. Анан кийин жок, мындай деңгээлде болбойт экен. Карасаң, иштеп аткан эже кээ биркилери иштебей калышты. Эмнеге мындай? Жок. Биз кайра жок. Буларга исламды да кошо жеткириш керек экен деп атайын ушул иш-чараларды өткөрүп, мынакей сиздей болгон мыкты алып баруучуларды, өзүңүз билгендей эле психологду, бизнесмен, бардык таризде иштеп, бардык тармакта иштеген эжелерибизди, доктур болсо доктуру, мындайча айтканда депутат болсо депутаты, бүт тармактагы эжелерди конокко чакырып, мынакей үлгүлүү бактылуу аял боло аласың, бактылуу апа боло аласың, бактылуу кыз боло аласың, жашооңдо бактылуулук табасың деп мынакей ушундай бир жол жобосун. Мындайча айтканда кыргыздын баягы сөзүнө салдык да, миң жолу уккандан көрө бир жолу көргөн жакшы дейт го. Ушинтип өз көзү менен көрүп, мынакей айжан эжебизди, сиздерди, менин келинчегими көрүп, адамдар көзү менен да үлгү алат экен да. Ошентип үлгү алышып, алар дагы да өсүп өнүгүп, мына азыркы учурда альхамдулилла бизден мындайча айтканда эң биринчиден жолу салынган кыздарыбыздын арасында хафизалар бар, мыкты студенттери бар. Мындайча айтканда үй бүлөсүндө кайненеси менен мурун батыш албай аткып, бирок хиджабка кийгенден кийин кайненеси эмне үчүн мындай кылып атканын дагы түшүнүп, экөө бактылуу болушуп, бизди канча конокторго чакырышты, аларды көрүп алып, биз мындайча айтканда ушул кылган ишибиз туура экенин дагы да түшүндүк. Чындыгында бардык иштен кымтык же болбосо кемчилик тапса болот. Ал эми мындайча айтканда биз дагы ойлонуп көрүп, эң жакшы деңгээлде мындайча айтканда чыгарыш үчүн ушундай иш кылышыбыз керек. Ошол себептен ушундай тарзда өтүп атат иншалла. Мындан дагы келечекте ушундай тарзда кете беретпи же кандай өзгөрүүлөр болот? Келечекте биз дагы да мындай бул проектти улантабыз. Эмнеге дегенде мындай да, эмнеге улантпа деген адамдар бар, ушул бойдон токтотуп кой. Эми ал адам мындай да, бир адам бир тармакта жакшыраак. Мынакей эгерде ал адам диний сферада болсо, ал балким мыкты мугалим болушу мүмкүн. Бирок ал эгерде эл башкара албайт да, же болбосо мыкты депутат, бирок элдин ахвалын билбеши мүмкүн, же кедей адам, бай адам кантип жашашы керек экенин билбеши мүмкүн.
Мен мындайча айтканда айтып атканым эмне үчүн бул проектти улантабыз? Бизге баягы токтолот деген адамдарга ушул жерден эгерде жооп берүүгө уруксат берсеңиздер, жооп бере кетейин. Мындай да, ал адамдар токтолот болду мындай дейт. Эгерде мен азыркы учурда өзүм ушул проектти токтотолу деп келинчегим айтсам, экөөбүз кеңешип токтотуп коюшубуз мүмкүн. Бирок буну токтотпошубуздун себеби эмнеде? Мынакей караңыз. Siz ekos mındayca aytkanda ar yerlerde jürüp kelgen adamdarbız. Tursanı dağı, Dubai'de dağı mındayca aytkanda dünya yüzünün jeti burçun ten görgön adamdarbız da. Oşol yerlerde adamdardı körüyoruz. Musulmandar kebirki yerlerde kapkara kiyinişet. Kebirki yerlerde mındayca aytkanda paranja giyip jürüşöt. Kebirki yerde jürünü joluktoru olgan bayandaşım kıska şortik portik dele giyip jürgöndür burada. Emi karanız. Biz birinciden kırgızbız. Экинчиден биздин өзүбүздүн маданиятыбыз бар. Үчүнчүдөн биздин өзүбүздүн каада салтыбыз бар. Эгерде биз каада салтыбызды, эгерде азыркы учурда кыргыздын кызы кандай жүрүш керек экенин, эгерде биз азыркы учурда түптөп коюп, кыргыздын менталитетине бизге өзүбүздүн каада салтыбызга жараша кийинбей турган болсок, анда келечегибиз кандай болуп калат? Биз өзүбүздүн келечектеги муунубузга кастык кылган болуп калабыз. Ошол себептен биз бул долбоорубузду дагы да улантабыз. Эмнеге дегенде мен каалап айта элем, биздин кыргыз кыздарыбыз капкара паранжа чачып жүргөнүн эмнеге дегенде биздин салтыбызга туура келбейт. Капкара кийинип жүргөн эжекелерибизди мен көргөнүмдө ойлойм, эжекем азалуу экен. Мен хиджапчан кийип капкара кийинип жүрсө, мен бул эжекем азалуу экен. Жек көк мүк кийип жүрсө бул эжекем азалуу экен деп мен баягы адамга дагы да жакшыраак, сылыгыраак мамиле кылам. Ал урушуп, кыйкырып неме кылса дагы сабыр кылам. Биздин өзүбүздүн каада салтыбыз бар. Ошол себептен мен өзүмүн кыргыз элиме, келечегине ушул нерсени мындайча айтканда азыркы кетип аткан тарызды алып кетели деген оюбуз бар иншаалла. Анан элдерге мындай бир пикир пайда болуптур да. Бул жолук салып атат. Булар жол салып атат. Анан булар арабтын маданиятын алып келип атышат. Анан буларга Арабиядан колдоолор, каржылоолор деп сиздер деле угуп жатсаңыздар керек. Көрүүчүлөргө мындай түшүндүрүп кетиңиздерчи. Ооба, сурооңуз эң жакшы жана эң мыкты болду. Жана бизге эң көп суроо берилген же болбосо сурагандардын ушунусу болду. Менин өзүмүн апаман сурасаңар дагы, апам дагы айтып берет. Келинчегим өзүгө Аллага касам ичип айтып берем. Валлахи, лиллахи, биллахи жараткандын мындайча айтканда улуу аты менен элиме, жериме касам ичип айтып берем. Ушул күнкүгө чейин, мурунку эмес, ушул күнкүгө чейин арабтардын бири дагы бир кыздын хиджаб кийишине араб эмес, казак дагы эмес, кыргыз дагы эмес. Мындайча айтканда өзүбүздүн элибизден ИТО спонсорлор чыкса, кичине эле помещениянын арендасына жетсе жетет, жетпесе жок, туурабы? Валлахи айтайын. Ошол нерсенин бардыгын өзүбүздүн каражатыбызга кылдык. Эмнеге дегенде биз өзүбүздүн мындайча айтканда байлыгыбызды, тапкан акчабызды бүт Алланын жолуна жумшагандан өзүбүз рахат алабыз. Эмнеге дегенде бир адамга жакшы сөз эле караңыздар. Биздин өзүбүздүн Кыргызстандагы салттуу ислам дининин мындайча айтканда жолбашчыбыз Имам Абу Ханифа рахмалла алейхи бир эле сөздүн натыйжасынан караңыздар. Базардагы эң мыкты соодагер эң мыкты алымга айланды. Бир эле сөздүн. Кайсы сөздүн? Имам Аш-Шааби Аш-Шарахли ал киши 500 адамдан хадис ривайет эткен адам. Ошол адам көчөдөн көрүп алып эле Имам Абу Ханифа рахмалла алейхиге келип алып, эй бала, сен мыкты баласың. Сен өтө зээндүү, зирек баласың. Эмнеге сен базарда жүрөсүң? Сен алым болушуң керек эле. Алым болгонуңда сенден эң мыкты адам чыгат эле деди. Мынакей. Арадан канча жыл өттү? Туурабы? 1400 жылдай өттү. Бирок азыркы күнгө чейин ал адамдын аты, заты, кадыр баркы канчалык деңгээлде болуп атат. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн мен ойлойм. Эгерде мен азыркы учурда өзүмүн чөнтөгүмдөгү акчаны ушу кыргыз элибиздин өнүгүшүнө жумшасам, кыргыз элибиз келечекте өтө сонун болуп өзгөрөт, өнүгөт. Дагы да бир маселе. Баягы арабтардан мындайча айтканда менин азыркы учурда бир эле иштешкен арабым бар. ИТО ал биздин иштерибизди көрүп, өткөндө келип бизди мындай аябай жакшы көрүп,
Мен де эмне жардам дейт? Биздин Кыргызстандан барган умрачыларыбызга тамак ашын жок дегенде, ал бергиле десем, азыркы учурда 1,5 миңге чейин 1,5 миң порцияларды тамактарды алып келип берип атат. Бирок андан дагы 1 күн, 1 тыйын, 1 риал, 1 сом азыркы учурда мага мындай белеке же болбосо ушул проектиңе деп берген эмес. Эң мыкты жооп болду окшойт, ушу коомго буйруса жетти деп ойлойм. Анан кийин ушул жолу салуу менен чектелбестен илим алуу, илим жаатына кандай дагы бир долбоорлорду ойлоп табасыздар же болбосо? Машалла. Келечектин келечекти айтканды жакшы көрбөйт элек, бирок айтып бере кетейин. Кыскача болсо дагы секретибизди айтыш керек болуп калды. Айта бериңиздер. Бизге биринчи Марва телеканалы күбө болсун. Ооба, иншалла. Чындыгында Марва телеканалы Кыргызстанда эң алгачкы телеканалдардын бири болгонунан чындыгында секретти айтканды жакшы көрбөйбүз. Бирок ушундай элдин астында дагы да бир айтып бере кетейин. Келечекте атайын мындайча айтканда мүмкүнчүлүгү чектелген же болбосо жесир калып калган аялдарга, бала чакалар менен ошолорго үй салып берейин деген бир проектибиз бар. Буйруса, азыркы учурда бир өзүбүздүн бир 10го жакын сатып алып койгон үйлөрүбүз бар. Буйруса ошонун бир экөө үчүн ушу Алланын жолуна жумшап, кыргыз элибизге жумшайлы деп эми элдер көбү билбейт. Биз канчалык деңгээлде иштейбизди, күнү түнү дебизди, кандай деңгээлде иштейбизди. Хиджабтан башка эч нерсе кылышпайт. Ооба, кээ биркилер ошентип айтат. Биз болсо кандай иштер кылып атканыбызды көбү билбейт. Чындыгында эми ошол адамдарга буйруса мүмкүнчүлүгү чектелген, муктаж, чыныгы муктаж эжелерибизге кичине болсо да поддержка болуш үчүн однокомнатный квартирадан хотя бы бир 10-15 салып берели деген проектибиз бар буйруса. Машалла. Ушул ниетиңерге жеткиле, Алла таалам жардам берсин. Анан айтсаңыздар, ушул Рамазан айында бир өзгөчөлүктөр байкалып атпы быйылкы? Кандай өзгөчөлүктөрдү байкадыңыздар? Биздин үй бүлөдө ушундай бир өзгөчөлүк болуп, быйылкы жылы Кудайым баягы алаканча жакындасаң чыканакча жакындайт, чыканакча жакындасаң кулача жакындайт дегендей биз үчүн быйылкы жылы ушундай бир сонун жыл болду. Жылдын башында эле келинчегим экөөбүз умрага барып келдик. Жана ошондой эле азыркы учурда мына бүгүн түнү да Аллах табарак аталанын чакырыгы менен иншалла умра сапарына аттанып атабыз. Эң сонун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, эгерде кимде ким Рамазан айында умралык кыла турган болсо, ал мени менен чогуу ажылык кылгандай кылганга барабар депчи. Эми иншалла биз ушундай бир сонун, мындайча айтканда Алла ушундай сонун мүмкүнчүлүк берип атканына аябай экөөбүз тең сүйүнүп, мындайча айтканда мындан да чоңураак бакыт жок да. Туурабы? Кудайга шүгүр, Кудайым өзүң тапканың эгерде адалдан болсо, Аллах таала ошол акчаңы жакшылыкка жумшатат экен. Эгерде тапканың арам болсо, анда анын эч нерсеге буйрубайт экен да. Ошон үчүн тапканыбыз адалдан экен, Кудайга шүгүр деп сүйүнүп, азыркы учурда да бүгүн кеч керекөөбүз кечеден бери уктабай, келинчегимде багыш кичине переживать этип, чындыгында бул сапар ушундай экен да. Кудай чакырса барасың, анан кийин ушинтип даярданып биз үчүн аябай кубаныч болуп атат. Анан кийин дагы да бир байкаган нерсем мен үчүн кечеки күн болду. Кечеки күнү ушундай болуп калды. Оз ачарга шашып калдым. Барар жерим жетпей, анан коем Кудайдын буйругу ушул жер экен деп бир кафеге токтоп кирсем, ичи толуп тура экен, толук экен. Анан кийин бир эки бала мени көрүп алып эле келиңиз. Баягы Кыргызстанда кичине көрүнүп неме болуп калсаң адамдар таанып да калат экен. Келиңиз эле, келиңиз деп болбой өздөрүнүн жанына отургузушуп, үчүнчү болуп алар менен чогуу ооз ачып калдык. Анан кийин строительство менен алектенебиз деп ошого 2 жылдан бери даярданып атабыз. Буйруса дагы да ошол жердеге барып отурсам строительдер менен отуруп калыпмын. Ошентип дагы да Кудайдан бир белги болуп, иншалла ошондой стройканы кылып, буйруса эгерде колдоп коштойм деген адамдар болсо кошобуз иншалла. Андан сырткары дагы бир 3-4 фирманын директорлору эгерде сиздер ошондой кылсаңар биз колдойбуз деп, аларда колдоо коштойбуз деп атышат.
Buyursa bu işimiz Umra'dan kelgenden keyin inşallah iş yüzünü aşat degen ishonibiz. Jakşı maksatlaryňyzda bar eken. Algaçkı retten barıp atasyzdarbı Umra saparyna? Bunusu ekinçi jolu. Jubayıňyz birinçi jolu bu. Jubayımda ekinçi jolu. Ekinçi jolu. Ошол дагы бир нерсени сурагым келип отурат да. Сиздер ошол долбоордо кыйынчылыктар, бутоосуулар болуп калдыбы же ушундай бары жайында болуп өттү? Жок, чындыгында ар бир иште кыйынчылык бар да. Ар бир иште кыйынчылык бар, ар бир иште мындайча айтканда сыноо бар, ар бир иште өйдө ылдый болот. Хиджапта эле, эгерде хиджапты айта турган болсо, хиджап магазиндерибизде 100 эмес 105 сыноо болот. Умрада деле ошондой эле сыноолор болот. Ар бир жумушта сыноо бар. Ал эле эмес, ишенесиздерби, ушундай болгон хиджапты белеке берип атканда дагы кээ бир адамдар жөн эле мындай келип бекер алып кетет. Аны салып кеткени неме кылганы аз келгенсип, арканда сөз сүйлөйт. Кайра дагы эртеси күнү дагы сурайт. Тэг башка дагы долбордон бар, жоксо аны. Анысы го эми проблема эмес. А барып туруп сенден кийимди алып алып туруп, кайра эртеси күнү чалып алып, кечкери чалып, мындайча айтканда күнүнө 100 жолу, 105 жолу чалып, кайра-кайра эме кылат. Же болбосо сенин атыңан, сенин тааныштарыңа чалып туруп, кайра сурайт. Адылбайке айтты эле, силерден Софияже айтты эле, силер бизге жардам берет деп, кичине жардам берип кое аласыздарбы? Ал адамдар бизди сыйлаганына себебинен унча калбай Багыштар жардам берет, анан кээде ушундай болуп калат, келинчегим көбүнчө телефону биз үчүн же неме адамдар чалып эле баяк эле. Ар бир адам өзүнүн проблемасын айтат. Эми мындай да, эгерде адам ошол сыноолорго тик туруп, мындайча айтканда ошол сыноолордон аттап өтпөсө, анда ал адам ал сыноодо жеңген болуп эсептелбейт. Ошон үчүн ар бир адам ошол башына келген сыноо бул Кудайым берген сыноо. Ошол Кудайым берген сыноону Кудайым кандай болгондо менден разы болот деген акыбалда кыла турган болгондо, анда ар бир адамдын жашоосу жеңил болот эле. Ошон үчүн иншалла бардык иштерде сыноолор бар. Бардык, мындайча айтканда 105 иш болсо 105тин 105 эмес 1000 сыноосу болот. Иш чарада көрүп, анан оңой эле бизге, оңой эле туюлат да көрүүчүлөргө. Анан ошол дүйнөлүк деңгээлдеги нашитчилер келиши кандай кыйынчылыктарды туудурду? Бул алардыкы бир машакат, өзүбүздүкү экинчи машакат. Үчүнчүсү мындайча айтканда кичине көмөктөш көргөзөм же болбосо жаныңдагы жүргөн адамдардан кичине түйшүк болуп калат. Анан чындыгында чоң иште чоң машакат бар да. Анан кийин адамдар бардыгыбыз мындай эми телевидениеда турабыз, бардыгына мындай кенен эле айтып берейин. Биринчиден адамдын күнүмдүк мындайча айтканда чечими чектелүү да. Күнүнө бир 500, 600, 1000 туура чечим кылышы мүмкүн. Андан кийин адам уже чарчап баштайт. А кийинкилеринде адам уже контролдон чыгып баштайт. Кийинкисинде уже эмне кылып атканын кээде анализдебей калат да. Бул чоң иш чара болгондо биз 3 күнгө чейин уктабадык. Именно 3-чү күнү уктабай калган күнүбүздө ошол күнү мындайча айтканда сыноо болду. Эмоциялар чыкты. Эмнеге дегенде кээде адамдарга катуу ишенесиң да. Кээ бирки досторубуз бизге таарынды, кээ биркилер капа болду, кээ биркилер тигинти, кээ биркилердин местосуна башка бирөөлөр отуруп алды. Анан чындыгында биз үчүн бул өтө мындай ыңгайсыз нерсе. Бирок айла жок. Биз эми баягы ар бир жалбыракты бери жылдырып, ар бир нерсени бека жылдырганга өзүбүздү мындай физический убактыбыз жеткен жок. Же болбосо ыраазычылык каттарга баарына таркатылбай калды. Же болбосо баягы баннерлерибиз, рекламный неме роликтерге эки экраныбызда прямой эфир, прямой камера көргөзүп туруш керек эле монитордон. Аны кылбастан жөн эле рекламаны чыгарып коюптур. Ага жөн эле акча кетти. Ага жөн эле акчабыз кетип калды да. Анан кийин экинчиден кийинкилерибиз болсо кээ бирки спонсорлорубуз нааразы болуп калышты. Анан эми бул иш чындыгында спонсорлордун акчасы ошол көргөзүп турган мониторго. Эмне үчүн нааразы? Мониторго чыкпай калды дейт кээ биркилери же болбосо кээ биркилери
Расыл кат албай калды, же болбосо кээбиркилерден катуу сүйлөп алдык баягы жерлерде. Өзүбүз баягы бул чоң иш да. Чоң иш болгондо чоң сыноолор болуп турат. Адамдар кээде мындайча айтканда бир күндү көздү жумуштан туш керек да. Мына например биз келинчегим экөөбүз бир жакшы сыйфатка келишип алдык. Экөөбүз ошондой бир чоң сыноолор болуп, чоң иштер болуп атканда ошо жерде кыкырышып же болбосо мындай кыл, мындай кыл деп айтышып кетсек дагы эртеси күнү как ни в чем не бывало, экөөбүз бири бирибиз менен жакшы мамиледе, эми кече бири бирибизди түшүндүк. Ошо сыяктуу кылып кетиш керек да адамдарчы. Эмнеге дегенде көпчүлүктө, көп иште, көп проектте ар бир нерседе кемчилик болуп калат. Эми кемчилик болгондо ал нерсеге кээде дос болгондон кийин, жакын жоро жолдоштуруң болгондон кийин көз жумуш керек болуп калат экен. Ошон үчүн иншалла биз ойлойбуз мындай проектти баштап берип койдук, эми буну дагы элдер алып кетет деп ишенсек болот, ниет кылсак болот. Бир нерсени айтып кетиш керек да, негизи Аллахтын ыраазычылыгын алууга умтулбай эле дейм да. Бул дүйнө сынау дүйнө деген түшүнгөн адам ал баракча жетпей калды деп тарынбаса керек да. Ооба, туурабы? Чындыгында ошондой кылса жакшы болот элдерчи. Эмнеге дегенде ал проектти биз кылдык да. Келинчегим экөөбүз мындайча айтканда аябай эң көп жумушун экөөбүз кылдык. Жана экөөбүз мындайча айтканда жей турган тамагыбыз, же болбосо жакшыраак машина да алып минсек болот, же болбосо ал акчага экөөбүз башка бир мамлекетке барып эс алып келсек болот. Ошол нерсени кыргыз элибизге жумшадык. Биз бир кагазды алган жокпуз. Туурабы? Биз Аллах үчүн кылдык. Эми биз элдерге ошондой шарт коюп бердик. Кудайым бизге канчалык сооп берген болсо, ошол жерде бизди колдоп келген, коштоп келген, ошол жерде келип хиджаб кийген, ошол жердеги бардык, мындайча айтканда кичине болсо да салым кошкон адамдын бардыгына Кудайым ошончолук берсин деп. Амин. Мен айтканыңыз келсин. Анан эми коомдо эмне үчүн акыркы учурда улут менен динди карма каршы көрсөтүп жатышат? Мынакей, ушул сурооңуз өтө туура болду. Көптөн бери ушул суроого элдин астында жооп берейин деп, бирок эч ким ушул суроону беришпеди эле. Биринчиден, биздин салтуу исламыбыз бар. Экинчиден, биз кыргызбыз. Үчүнчүдөн, биз кыргыз болгондон кийин дагы кыргыз ата бабаларыбыз кандай чечим кылгандарын эч качан унутпашыбыз керек. Караңыздар, бардыгыбыз билебиз Маназ атам намаз окуган. Бардыгыбыз билебиз Маназ атамын мындайча айтканда чубагы илимдүү адам болгон. Аны сас келгенсип кыргыздарды мындайча айтканда сизге азыр сиз экиге бөлүп кеттиңиз, мен үчкө бөлүп айтып берейин эгерде уруксат берсеңиз. Уруксат, төрткө деле бөлөбүз. Үчкө бөлүп айтып берейин, мейли төрткө десеңиз төрткө деле бөлүп коесуз, бирок бизде основной үчөө болуп атат да. Биринчиси бул мындайча айтканда биз кыргызбыз деп коюп исламга каршы адамдар. Бул баягы монголдордо эми мол деген сөз бул өзү караңгы деген сөздөрдөн чыккан немелер. Алар да биздин мындайча айтканда түрктөрдөн эле чыккан монголдор. Эмнеге дегенде ал монгол бир эле улут болгон эмес, уруу эле болгон да. Түрктөрдүн бир уруусу. Эми ата бабабызга кайта турганбыз. Кыргыздар биз түрктөрдөн тарткаганбыз. Аны сас келгенсип Нух алейхиссаламдын баласынан тарткаганбыз. Кийинки маселелерде туура адамдар Нух алейхиссаламдын заманасында Аллага ишенип жүрүшкөн, ортодо теңир ясаа болуп, теңирчиликти дагы кичине бурмалап отуруп халак болуп кетти. Буддизм деле мурун исламга, исламда эле дин болгон, ислам болгон буддизмдин асли сыйфаты. Бирок бара бурмаланып кетти. Христианство деле башында биздер эле христианствону кармаган. Бара бурмаланып кетти. Кыргызыбызда кээ биркилери мына теңирчиликти карманып атат. Теңирчиликти карманганыбызда эми ата бабабыз кийинки этапка өттү. Кийинки этапка ата бабабыз ошону кабыл кылды, ошого түшүшүбүз керек. Туурабы? Бул мусулманчылык. Мусулманчылык кече эле пайда болду десек, ооба, эмнеге дегенде пайгамбар салам эң акыркы пайгамбар болуп келип атпайбы? Пайгамбарлардын мөөрү болуп атпайбы? Андан кийин пайгамбар келбей жатпайбы? Жана акыркы дин кылып, исламды кылып берип атпайбы Аллах Таала? Куранга мындайча айтканда бүгүнкү күнгө чейин бир дагы аятты мындайча айтканда туура эмес экенин далилдеген бир дагы адам болгон жок.
Ошон үчүн Куранга биз баш ийишибиз керек. Экинчи нерсе бул молдолор. Үчүнчүсү ушул Кыргызстанда кыргыз болуп туруп молдочулугун кармаган. Бир молдолорубуз бар, алар бир четтерден окуп келген же болбосо четтен окуп келип туруп Кыргызстанда окуй калып, кээбирки адамдар сырткы саясатты, мындайча айтканда, сырткы башка бир мамлекеттин маданиятын бизге туюмдурайын дейт. Ошол себептен мен айтат элем, ушунун бардыгын бир кармашыбыз керек. Биздин Кыргызстанда салттуу ислам динибиз бул Ханафи мазхабы, Матруди акыйдасы, Накшбанди суфи ордени. Ушул үч жолду биз мурун ата-бабаларыбыз кандай карманган болсо, ушул нерсени толугу менен карманышыбыз керек. Биз унутпашыбыз керек, биздин кыргыздын каада салты бар экен. Каада салтынын, жакшы жерин алып туруп, жаман жерин калтырышыбыз керек. Туурабы? Кыз ала качмай бар деп туруп эле, бардык кыздарды ала качып эле апарып туруп эле, күчкө салып туруп эле, жолук кийгизип салып туруп эле келин кылып ала алсак болбойт да. Туурабы? Мындайча айтканда, биз салтыбыздагы туура нерсени алышыбыз керек. Дин деген нерсени алышыбыз керек. Болду. Ушул Кыргызстандын мындайча айтканда менталитетине дагы, келечегине дагы, бүт нерсебизди, биримдигибизди дагы сактап кетчүбүз. Ошол себептен иншалла эч качан бөлүнбөш керек. Кыргыз эли кичинекей эле элбиз. Кебирки мен көбүнчө баягы теңирчи мындай немелер менен көбүрөөк неме кылып калам, алар мага жаза берет, тиги деп, бул деп, кой. Сенин теңирчилигиң дүйнөлүк деңгээлге чыга турган болсо, ал эч ким болбой калат. Теңирчилик деген өзү динби? Теңирчилик бул дин эмес. Элдерге түшүнүк бериш керек болуп атпайбы? Элдерге түшүнүк бериш керек болуп атат да. Бардык нерсе мен айтат элем, эмне үчүн баягы да молдолордун да примеринде айттым го. Алар сырттан окуп келип туруп, ошол нерсени бизге түртүп атат. Ал сырткы менталитетти бизге түртүп атат. Кээбирки адамдар. Ал дин эмес. Ал менталитет. Ал башка мамлекеттин каада салты. Сен башка мамлекеттин каада салтын түртүшүң керек. Теңирчилик эмнеси бар? Эч бир доказательствосу жок. Туурабы? Биз эмне үчүн Эшматтын, Тешматтын, Балтабайдын үчөөнүн жомогу үчтүрдүү чыкса, эмнеге үчөөнүн жомогун угушубуз керек? Жок. Мен биринчиден каалайт элем Манас атабызга теңирчилер мындайча айтканда өзүнө тартпаганын биринчиден. Экинчиден Манас атабызга мындай чаң жугузбаганды каалайт элем. Үчүнчүдөн биз ислам динин кармангандан кийин жана ушул кыргыз элибиз болгон 6 миллиондой эле элбиз. 6 миллионубуз баарыбыз мындайча айтканда биригип туруп эле бири бирибизди жемелебестен теңирчиликпи? Келиңиздер, бардык нерсе түптүз далили менен болуш керек. Тиги минтип атат, бул минтип атат, сенин жок. Сен исламдын каяктагы бир адамдык, инсандык бир кемчилигин чукуп келип атасың. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга жамандык акарат кылып атасың. Жок, кандай иш болбойт. Мындайча айтканда адам данышман болуш керек. Түптүз биздики мынгул, биздики мынгул. Туурабы? Биздики ушул деп элде далил келтириш керек. Ушул далили жок болуп атат алардын. Эгерде далили боло турган болсо, анда биз угат элек. Кайсыл далилди колдонушуп атат? Кайсыл нерсени колдонушуп атат? Эмне себептен мындай колдонушуп атат? Биз ушул нерсени түшүнүшүбүз керек. А бизде далили жок, эч биринин далили жок. Туруп алып исламга асылат, минтет. Жок. Биз ал нерсенин бардыгын токтотолу. Келиңиздер, бири бирибиздин акызын жебейли. Теңирчи болобу, мусулман болобу, ким болот? Бардыгы биринчиден адам. Адамдык сыйфатты эч ким жокко чыгара албайт. Ошол себептен бардыгыбыз адамдыгын биринчи орунга кое турган болсок, экинчи орунга ал кыргыз экенин унутпайлы. Үчүнчү орунда биз келечекти карайлы. Келечекте эгерде булар исламды жамандай бере турган болсо, эртең эмне болот? Булар мени жаман көрөт экен деген кыргыз элинде сөз болот. Эмнеге? 6 миллион калкты бөлүп чыгарайлы? Жок. Бириктирейли. Бардыгын бириктирейли. Ошон үчүн теңирчилик жолун карманган адамдарга дагы айтат элем, радикал болбоңуздар. Мен радикализмди эң жаман көргөнүм радикализм. Эмнеге дегенде бул адамдарга чындыкты көргөзбөй коет. Адам, радикал адам бул баягы ачуусу келген адам сыяктуу. Ал эмне кылып атканын билбейт. Ачуусу келген адам өзүн жоготуп коет го. Ошол сыяктуу ал дагы өзүн жоготуп коет да. Же болбосо мына кичинекей күчүктү ала турган болсок, дагы тийише бере турган болсок, ал деле ау деп тиштеген аракет кылат. Ал тиштесе деле эчтеке болбойт го.
ошол сыяктуу. Ал адам радикал болуп кетет. Ошон үчүн бардык радикализмди алып туруп токтотуңуздар. Кичинекей кыргыз элибизди бөлбөңүздөр. Мусулмандардын далилдери бар, курандары бар. Мен ушул күнгө чейин теңирчиликтен бир мындай ушул китептен кемчилик тапсаңыздар болду, мен теңирчиликти таштаймын деп эч бир адам уккан жок. Эмнеге? Эмнеге дегенде китеби жок. Китеби жок болгондон кийин иштин баары чечилди. Туурабы? Эрлик хан немелерин аластарын баарын жөн эле мындай баардык бири биринин укугун тепселеп эле койгону жакшыраак болот иншаалла. Мусулмандарга ошол кандайдыр бир каршылык билдирип аткан теңир изимдейбизби? Ошолор бул нерсе туура эмес дегенге жараша туура деп туруп альтернативасын көрсөтүш керек да. Анан алар мен бул күнгө чейин бир туура бир эмени көргөн жокмун да, сиз деле көрбөсөңүздөр. Мен айтып атпаймынбы, баягы ачуусу келген адам наркы жакта эмне болуп атканын билбейт да. Ошол себептен булар ойлойм, кичине токтотуп туруп эле нейтральный позициядан ар бир адамды угуп көрсүн. Нейтральный позиция адамга дайыма жардам берет. Мен айтып атпаймынбы, бизде мен кыргыз болгонума алхамдулилла, Кудайга шүгүр, ушул күнкүгө чейин сыймыктанам. Жада келсе ушу адамдар ушунчалык деңгээлге чейин маданияты башкача болуп калган, алар жер мына айтып атпаймынбы, башка бир адамга укугуна ийгилишкен, бул арам. Мен ушунчалык адамдарды түшүнө албай койдум, мен үчүн ушундай бир таң калыштуу окуя болду. Мен айтып берейин, бир 10 жыл 11 жыл мурун шлагбаумдагы бүткүл тилемчилер, көчөдөгү бомждар, баягы бурчта бомждардын үйлөрү, билесиздер да, ошолорго бүт дават кылчу 11 жыл мурун. Азыр радикалдарга таң калам. Туруп алып жакшынакай жүргөн, жакшынакай басып жүргөн. Мына Анжелика эжебизди эле канча мусулмандар жемелеп койду. Өзүнүн эле тегерегиндегилер, туурабы? Эжекебизге кээ бир килер жемелеп, кээ бир килер минтип. Мен баягы комментарийлерин окуп таң калдым. Акуш эжекем хижап кийсе сүйүнүшпөйбү? Аны сыймыктанып макташпайбы? Аны кайра кемчилигин ашырып. Кыргыз эли бир жакшы нерсени үйрөнүп алсак, анда сөзсүз түрдө өнүгө өстү, ал эмне? Өнүгүп аткан адамга жардам берели. Чөгүп бараткан адамга жардам берели. Башка бир адамдын укугун жебейли. Башка бир адамдын акысын жебейли. Эмне болду? Мен ойлойм, мына бүт эле динди алалы, исламды алалы, теңир асыбазы менинди алалы. Эми теңир асыба дин эмес го, эми теңир асыбаны алалы, же болбосо христианствону алалы, буддизмди алалы. Башка бир адамдын акысын жеген бардыгы эле жерде жаман да. А эмнеге биз башка бир адамдын кемчилигине кийиришип, ал адам мындай, сен мындай тигиндей? Сен кимсиң өзү? Сен кимсиң? Демек, тил жана улут бул динден бөлөк туруш керекпи же кандай? Жок. Биринчиден дин, тил экөө чогуу болуш керек. Жүрүш туруш керек. Ооба. Эмнеге дегенде жана көпчүлүккө дайыма басым жасаш керек. Эмнеге дегенде бөлүнгөндү бөрү жейт деген кыргызда жакшы сөзүбүз бар да. Караңыз, биз чогуу болушубуз керек. Биринчиден. Экинчиден, Кыргызстанда эгерде биз динди четке кагып коюп, өзүбүздүн гана маданиятыбызды алып кетебиз деп, мамлекетибизди өнүктүрүп кетебиз десек, анда эртеңки күнү динден залака тийип калышы мүмкүн. Мынакей Сирияны алалы. Сирияда контроль, диний контроль болбогондун себебинен, ошол себептен сабатсыз экстремисттерди тарбиялап чыгарышып берди. Мен ошон үчүн айтат элем, мынакей, мен баягы эле айтып кеткендей, ханафи мазхабы, матрудия кайдасы, накшбанди суфи орден. Ушул үч нерсени Кыргызстанда бекитилген. Эми ушул нерсени мындайча айтканда радикализм же болбосо экстремизм кайсы жактан пайда болот? Радикализм, экстремизм, мен айтып атпаймынбы, көбүнчө маалыматсыз, билимсиздик, сабатсыздыктан пайда болот. Ошол себептен биз элибизди сабатташтырышыбыз керек. Жана жаш муундарды дагы мектептерге сабакты киргизиш керек. Эмнеге? Эмнеге дегенде эртеңки күнү бир экстремист келип, бир радикал келип, же болбосо баягы Инстаграмда, интернетте көрөсүздөр го баягы радикалдарды. Туруп алып сен мындай тиги мындай. Же болбосо элементарно мага эле сакалчан кээ бир килер айтат,
sen gelin sen dayısın, sen gelinceğin kızganbaysın dep. Emele istediniz. Muna ke sizler de öyle bilesizler. Men gelinceğimi sıylaganda hiçbir erkek kişi sıylay albayt. Men muna bir jeke barsa daima çok çok baram ba. Siz öz. Tura. Bütkön geçen kutu oturam mı? Bütkön degen de özüm alıp ketem. Gördünüz mü? Kızganı, sıylı, urmatı şu dengelde boluş kerek. Tura. Men köyünçü köp erkeklerde görmeye kalam. Al jerde aç. Çındığında madaniyat boyunca oşunday kılışıbız kerek. Ооба, багы бул жерде четке кагыш керек болуп калат да, анда жолугучундар үйдө олтуруш керек, чыкпаш керек, эч бир коом баралбаш керек. Көрдүңүзбү? Эми мен ошончону айтып атканым. Ушул түшүнүктү четке кагып коюңузчу. Ушул түшүнүктү четке кагышка мен бир жакшы сөз айтат элем. Ханике апабызды бардыгы билет. Курманжанды атка энебизди бардыгы билет. Эмнеге биздин кыргызстан мындайча айтканда маданияты башка болсо, биз такыр башка нерсени түшүнүшүбүз керек. Эмнеге менин келинчегим менин жанымда көркүм болуп, элдиге жакшы насаат айтып, үлгүлүү үй бүлө боло алат экенин элге жарыялап, мынакей силер динде деле бактылуу боло аласыңар деп эмнеге жарыялап жүрө албайт экен? Жүрө алат. Мынакей айтып атпаймынбы? Курманжанды аткан эмес деле жүрдү го. Эмнеси бар экен? Биз кыргызбыз. Биз мындай араб эмеспиз туугандар. Кыргыздын аялы эгерде кыргыздар мындайча айтканда согушка чыкса, сотосун кийгизип жебесин көтөрүп чыккан биздин аялдар. Туура? Согушка барса биздин аялдарыбыз жанында турган. Жок дегенде жаат. Туура? Ана эмнеге анан биз мындай кылышыбыз керек? Биздин өзүбүздүн када салтыбыз бар. Када салтыбыз динге залал тийбеш керек. Дин дагы кээ бир биздин када салтыбыз 95% исламдан алынган. Жана бүткүл түрк бүткүл өгүз, бүткүл мындайча айтканда кыргыздын ата-бабасы барып чогуу сүрүлгөн жердеги чейин бардыгын аялдын мындайча айтканда салымы бар. Ошол себептен биз каада салтыбызды четке какпайбыз. А кече ойлоп чыгарып алган кайыктагы бир баягы төртөө биригип алып чыгарган каада салтынын аны бара алып тетиги кайтсын. Туурабы? Ислам дининде аял затынын орду өтө бийик экенин айта кетсеңиз. Чындыгында ушул күнгө чейин теңирчилик же болбосо башка диндерде башка учурларда эч бир заманада аялдын кадыр баркын исламчалык эч ким көтөргөн эмес. Бул факт. Экинчиден бул факты тарыхтагы далилдеп берет. Берки жакта туруп алып төрт аялдан алганы тиги бу деп мынтип сүйлөгөндөрү ал адамдар мындай кечеки замана менен жашаган адамдар. Биринчиден. Экинчиден адам заты канчадан бери өмүр сүрөт. Адамдар туурабы жер жүзүндө. Эми караңыздар, канча деген поколениялар алмашты. 3-4 коом эмес, бир 100 деген коом адамдар жок болуп кетти. Ади коому эмне болду? Дөөлөр коому жок болуп кетти, туурабы? Ошондой эле ошол коомдордо. Же болбосо Сулайман алейхиссаламды алалы, аны миллион аял болгон. Чыңгыз ханды алалы, анын канча деген аял болгон. Караңыздар. Алар эч бири дагы мындайча айтканда аялы ошогул доорлордо мындай карасаңыздар кандай болгон орду? Исламда жада келсе күйөөсү өлүп калса, аялына мындайча айтканда андан үлүш бөлүнүп берилет. Көрдүңүзбү? Анын мындайча айтканда байлыгынан бөлүнүп берилет. Ушул аял дагы келечекте жашап кетсин, өмүрүн сүрүп кетсин деп. Мына жашоонда эле эмес, өлүп калганда дагы. Жашоондагы нафака деп коёт. Мындайча айтканда аялын каржылап муктаждыгын чечип берип тура турган деңгээл. Эми адамдар кайсы цивилизацияны айтып атат, мен билбей жатам. Кимдин цивилизациясын айтып атат? Чыңгыз хандынбы? Же Европанынбы? Европага маданиятты түрктөр алып барган. Туурабы? Жуунушту түрктөр үйрөткөн. Туалетти ушундай кылып казыш керек экен түрктөр үйрөткөн. Эми биз үйрөтүп атсак, биздин каада салтыбыз бекем болуп атса. Аялды эң туу чокусунда деңгээлинде сыйлай турган биздики болуп атса. Биздин аялдарыбыз башка мамлекеттеги мындайча айтканда башка улуттун аялдарынан караганда биздин аялдарыбыз курчурак дагы болот. Жана биздин аялдарыбыз мындайча айтканда көмөктөшүүгө дагы жакшы болот. Башка мамлекеттерде мен билбейм, кээ бирки мамлекеттерде аялдары тамак жасабайт. Туурабы? Үйүн жыйнашпайт. Өзүнүн уборщицалары бар. А биздики үйүн да жыйнайт, баласын да карайт, үйүн да кычыратат, күйөөсүн да чыкылдатып, сонун кийинтип чогуу жетелеп жүрөт. Дагы эмне керек?
Ушундай күчтүү аялдарды мындайча айтканда өнүктүрбөсөк, өстүрбөсөк, өзүбүз менен чоң алып жүрбөсөк, кантип биз аялдарыбызды четке кагып, кон тепселеп коюшубуз керек? Жок, аялдарыбызды дайыма өнүктүрүп өстүрүшүбүз керек. Аялыбыз эмнеге дегенде эң биринчи мугалим өзүбүздүн бала чакабызга апабыз болот. Ошон үчүн эң биринчи мугалимди жакшыраак мындайча айтканда өнүктүрүп өстүргөн жакшыраак. Рахмат. Siz жогоруда айтып кеттиңиз го, Накшибанди деп. Бул жамаатпы? Жок, бул суфи тарикасы. Бул биздин мурунтан бери калган каада салттагы ислам дини. Мындайча айтканда, бизде азыркы учурда Накшибанди тарикаты өтө аз калган. Бирок Накшибанди тарикатынын мындайча айтканда кебирки амалдар кылган. Мечитте жамааттар менен жамаат менен намаз окуп бүткөндөн кийин чогуу зикир кылганы. Çok bata kılıp dua kılganlarımız, çok nerseler kalan. Alemi kebirkiler Nakşibendi degende, kebirkiler mürzögü sıyınat, tigi bu dey, tanda yemez. Anan bardak, jönden jönden kuru domat, bileşet deyip, bileveyt, anan nerseleri de çok, alar jönden de söz bolgan yok. Bu, asli sıfattağın Nakşibendi Sufi Ordeni jönden de söz boldu. Jana biz Hanafi mazhabın karmandabız, andan sırtkarı dağı üç mazhab bar emes pi? Bunlar da atap ötöbü, Şafii, Hanbali. Özü ezelden tört mazhab, bu sahih mındayça aytkanda isnadı bar, jana tura joldo, bular ahli sünna val jama, tura joldoğlar dep, tört mazhabta aytıp ketebiz. Bu en birinci tüzülgün Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu ta'ala oturup oşol takta, oşol meçitte Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anhu kurup ettirgen meçitte bizdin жол башчыбыз устазынан устазынын устазы бул же сахаба болгон. Ошол эле такта биздин Ханафи мазхабы түзүлгөн. Биздин мындайча айтканда ата бабабыз бар, биздин мындайча айтканда цепочкабыз бар, барып мазхабка тиешелүү, сахабага тиешелүү. Жана берки мазхабтарды эми Кыргызстанда барыңыздарды Ханафи мазхабын карманыңыздар деп чакырып кетет элем. Эмнеге дегенде başka mazhabta karmangan adamlarga bizde düşünüksüz je bolbosa elderibiz kereги жок нерсени изилдегиси келе берет да. Демек mazhab дегенде биз бул мектеп же ошол алымдардын артында жолду улоо деп түшүнсөк болот турабы? Ооба. Mazhab деп биринчиден баягы жети атасын билбеген адам бизде Кыргызстанда бааланбайт го. Ошол сыяктуу жети ата катары карманыш керек. Эмнеге дегенде бул түптө сахабага барып далалат кылчы. Экинчиден ал адамды экстремисттиктен, радикализмден, терроризмден сактоочу жол. Эмнеге дегенде бул жерде уже мындай кылса болот, мындай кылса болбойт, мындай кылса болот, мындай кылса болбойт уже бүт чечилип эле кыска-кыска айтылган. Анын чечмелеп түшүндүрүп берилген нерсеси ал чоң китептерде жазылган. Демек бул 4 мазхаб мен Ханафи мазхабынан кийинки 3 мазхабты айтып койсоңуз дегеним ушул да, жалпы жолу 4 мазхаб. Анан булар дагы туура мазхаб деп айтышыбыз керек. Жана эле ушул 4 мазхаб кайсы учурда жана кайсыл жерде карманат дегенди эсибизге сакташыбыз керек да, анткени жашаган жеринен, климатынан, тилинен, үрп адаттарынан айырмаланат да. Бизде Ханафи мазхаб туура келет. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизде азыр мындай сертификат келди. Өзүңүздөр байкагандай эле умрага жолдомо. Бул биздин долбоорубуз. Рамазан айлардын султаны аттуу долбоорго катышып, мына ушул умрага жолдомону алып кеттиңиз. Андан сырткары 100 000 сом дагы ойнотулат. Ойнотулат дегенде эмне? Жеңүүчүнүн сыйлыгы болуп эсептелинет. Мына ушул умрага жолдомону Umra Official фирмасынын негиздөөчүлөрү Адыл Сафия бизге демирчи болуп берип атат. Сиздерге дагы бир ирет Аллах ыраазы болсун дейбиз дагы. Анан бул жерде сумка жана жайнамасы турат. Буну биз кимге тапшырып койсок болот? Буну бул жерде ушул Марва да кызмат кылгандарга бере кетейли. Чындыгында бул өтө чоң бир жакшылык. Мындайча айтканда умрадан эгерде адамдын оюнда болсо, адам иш жүзүнө ашырат эмеспи? Эгерде оюнда жок болсо, адам кантип иш жүзүнө ашырмак эле? Биз ойлойбуз, ушул кичинекей бир белектерибиз болсо дагы, буларда дагы да бир ой пайда болуп, дагы да бир үмүт, максат пайда болуп,
Bular da umrağa барып келет деген бир мындайча айтканда кыялыз. Жакшы кабыл алыңыздар. Биз кошулабыз дагы. Сиздер аман эсен Умра сапарына барып келиңиздер. Сиздерди Аллахка тапшырдык, Аллахка аманат кылдык дагы. Тилекке каршы биздин көрсөтүүбүз аягына чыгып бара жатат. Эмки көрсөтүүбүзгө чейин аман туруңуздар. Кайрадан ушул эфирден кезигүүгө чейин сак-саламатта туруңуздар. Жакшы болуңуздар.